Мечиттин суусун мен төлөп коеюн, светин мен төлөп. Мечиттерге барсаңыз, же суусу жок, кээ бир мечиттер светке төлөнбөгөндөн кесип кеткен. Бул ошол мечиттин айланасында жашагандар үчүн уят болуш керек, туугандар. Бизде Кара Балтада бир мечит бар. Менин атымды айтпаңыз деп, бир жесир аял киши мечиттин светин төлөйт 10 жылдан бери. РЭС менен сүйлөшүп алган, светтин квитанциясы менин үйүмө келсин деп. Жүздөгөн адамдар намаз окуйт, абачылар келип кетет, балдар келип куран окуйт. Сообу бир жесир аялга, атын эч кимге айтылган эмес. Мен кыла албаймынбы ошону? Мечит, хотя бы мечиттин светин жарым акчасын. Билесизби, жарыктыктын канча сообу болот мага? Аллаху акбар. Сооп өзү көп акча менен кылынбайт, ыхлас менен, аз эле акча менен кылынат. Мечиттин свети 2000 сом болсо, 1000 сомун мен төлөйүн ай сайын, эч ким билбесин, имам да билбесин. Керек болсо, суусун мен төлөйүн. Түтүк бузулуп калыптыр. Биз имам гана, имам, мынау эмне бузулуп калыптыр? Имам сизге намаз окутуп берем деп милдет алган, краникин жасатып берем, суун ысытып берем деп милдет алган эмес го. Жок, туугандар, андай кылбайлы. Мечиттин кызматын, мечитке кызмат кылып, салым кошолу, жардам кылбайлы да.